Абдырахман Разыков тартуулайт. Айымдардын эл аралык майрамына карата 8-март, ар бир айдын 6сы, Москва шаарында. Эркектердин баардыгы окшош болуп турбайбы. Каштарың кара, көздөрүң кара, гүл жигит, гүл жигит. Апам мени сулуу кылып турган. Ошонун кызыктуу окуяларына күбө болуп кетип атып, түшө турган жерди унутуп калыптым. Дагы бир остановка өтүп кетесиң. Дареги: метро Марьина Роща, Новосушевский переулок, 6, строение 1, Дом культура МИД. Биринчи сеанс башталышы 15:00, экинчи сеанс 19:00. Баасы 500-700 рубль. Телефон номери 899 665 63 09, +996 707 55 11 00. Кишини уят кылба. Айтам дедимби, айтам. Айтпайсың. Айтам. Айтпайсың. Гүлжайна Айтам. деген бир айылдын баарын башкарып жүргөн жалгыз уюна ал жетпей калыптыр дейт. Уят кылба мени. Болду, аны, эй, 30 жыл мурун ойлонушуң керек болчу. 30 жылдан бери чыдап, чыдай берип, мага мына надоел уже. Сени 30 жылдан бери өлтүрбөй, сатпай, көчкө тапшырбай алып жүргөн мага рахмат айт. Сен деген бергениң 1 литр сүт, килейип моундай болуп турсаң, давно этке тапшырышым керек болчу сени. Омей, кыйраттың. Эй, ушу букалык өттү, муну тапшырбасам, жаман жинге тийди деп, күйөөмдү дагы этке төгүйдүң го дагы, эмне? Төгөм, сени да төгөйүн деген болчу. Төгөйүн. Өзүң килейип турган менен муногу желиңе бир. Үстүң, үстүң. И. 30 жылдан бери жүрүп аласың, 30 жылдан бери жүрүп аласың, кайра чыгарам, кайра жүрүп аласың. Дагы чыгарып кой, эчтеке болбойт. Айтат баягы Гүлжайнанын. Коя турчу, коя турчу, сүт бербейт деп сен эмнени айтып атасың сен, эй? Эй, сүттү сааганда этияттап сааш керек экен, торпокторго калбай калып атат го, эй. Каны чыгып кеткенче саайсыңар, анан кийин сага эмне? Саайт да сүт керек болот. Сарайдын баарын талкалап бүттүңөр. Торпоктордун баары мына жок. Сен эмне? Силерге чара ушу. Милдетиң ошо сүт бериш, а сен деген моундай. Сүттү берип жаткан, Моундай сүттү килейгениңен берип жаткан. сарайдын эмне кереги бар сага, суу куруп эле турган суу. Эй, ойлонсоң мындай, ойлонсоң, сүттү берип турсам жакшынакай кылып, торпоктор төрөлүп турса, балкылдатып свежий сүт ичет белеңер. Мына азыр Казакстандын сүтүн сатып ичип атасыңарбы я? Койчу, эмне болсо да башты оорутпа. Уят, уят. Мага да уят, Гүлжайнанын уюп площадьта жүрдү деп айтат, осы шаардын ортосунда пикетке чыгып алыптыр деп. Ушинтип эле жигит эсиңе. Азыр мына шаардын ортосун булгайсың, азыр булгайсың. Эмнеге булгайт экен? Ушундан көрө Индияда эле төрөлүп калсам болмок экен. Индияда билесиңби, уйду эмне кылат, э? Эмне кылат экен? Кудайындай сыйлайт. Кудайындай сыйлайт. Төрөлүп ал, сени ким кармап атат? Индияга бара албайсыңбы? Ошол жакта төрө, кудайга деле нааразы болуп кетесиң деген. Оозум ыйлешпей атасың да, чайнабай жутат болчумун. Эй, митинг ушул жерде болуп атабы? Ушул жерде, ушул жерде. Кечикпедимби? Кечик, өз убагында келдиң. А, жакшы болду. Булга уй экен, эми пикетке чыкса, адамга кичине адал тамак берет. Эй, эшек, сага эмне жок? Ами мен тетиги бир тууганыма поддержкага келдим. Поддержка кылбай эле кой. Эмнеге кылбайт эшек экен? Эшектей эле болбойсуңбу? Көзүңө карап сүйлө. Эшек. Эшек деп тим эле өзгөрчү эле макал лакап чыгарып алыпсыңар. Эшектей ичип алыпмын. Каерде көрдүңөр биздин ичкенибизди? Чында тим эле макал чыгарып алыптыр, эшек иштеп, ат жеп. Мен иштебесем, мынтип семирет элең сен. Ай, эшегиңде эмне мынча уяты жок? Эмнеге уяты жок экен? Эшек эшек боюнча кал, уктуңбу? Кандай уяты жок? Бардык түйшүк менде, менин дагы проблемаларым бар. Канчалаган бир туугандарымды кытайларга сатып берип, алар союп жеп. Айтып атат, туура айтып атат. Туура да. Канча бир туугандарым голый калды. Эй, акырбачы, акырбачы! Э, уруна бербе, э. Кече кошунанын мана сурап кеткенден бери ушинтип калдым. Башкача коюң. Эй, отунду мен ташысам, сууну мен ташысам, чарчап калсам, камчы менен урсаң, баспай койсом, сайсаң. Чын да? Өзү кыргызда жакшы сөз бар: эшекке килем жапса деле эшек дегенчи. Эшек бар, эшек боюнча болуп каласың да, сен качан ат болмок элең? Проблемалар көп менде деле. Мен деле укугум бар. Демократия. Кечке эле ургулай бербе. Иштеп алайын дейм го. Хозяины жок каламбы деп корком да. Э? Ушундай эшекти баккандан көрө деген жөн эле сатып бербейт белең баягы кытайларга? Сат, каяка сатат? Өзү бычакка сап эшек мен калдым. Сен өзүң билип алчы. Ошол сенин келишиң болду. Желмогуз жол. Жөн түтчү. Тур мына капельницага. Э, кандайсыңар? Жакшы. Э, мал базары шаарби? Ооба, элестет, Бишкекте Горькийдин эстелигинин алдында мал базар ачылыптыр деген уктуң беле? Жок, анан эмне топтолуп алып турасыңар? Эшек, мал. О, булар деген пикетке чыгыптыр. Пикетке? Эшө деген шаарды булгайсың десек, мынакей бүйө туалет деп мурдун көтөрүп алды. Эй, мен мал базарга кетип аттым эле. Эми койчу эми, кане койчу эми. Э? Э, мал базарга адам мындай нормальный малды алып барат да, мына сөөк менен терини эмнесин алып барасың? Э, нормальный, э. Э, мен бир коро коюм бар. Жалаң элита койлор, э. Ошолордун арасында мына бир каш эки кой кошулуп калыптыр. Му! Э, му эмес. Она му. Сен мә. Сен мә да эмессиң да. Сен көк мээсиң сен. Му, мә, и, а, ваф. Ушундай көк мээ болуп калган бул, э. Кане бу коюңдун териси өзүнө чоң келип калыптыр го. Эй, жанагы элита койлор буга чөп бербейт, же суу бербейт. Э, сүзгөнү сүзгөн, э. Эч жолотпойт экен. Э. Байкуштун өзүң айткандай, келгенде бир жакшынакай эле кой болуп келген. Карачы байкуштун, э, териси өзүнө чоң келип, мынаны карачы. Шалдырап, кыйналды. Ушуну алып барып сатып келейин деп атам мен. Бу жерде мал базар эмес анда. Ха. Сен жолуңан калба. Аха. Биз пикеттебиз. Пикетте? Жолуң болсун, тиги арынын уюгунан берип кой буга, ошо жармашып алып кетсин клиенттер. А. Анан сенден бир суранайын дедим эле да. Жайна, мынау малыңан мына кичине эмизип койбойлубу? Ой, бул өзү деле үч эмчек. Не, эмизбей эле ушу менен тойгузуп жүр. Өзүң эми болма. Эне. Эм, мынаны эмип жүр, базарга чейин кичине толуп каласың, э. Му. А сен мә дедим го. Көтөрөм. Эй, уй, жалгыздыктан кыйналдыңбы? Мен дагы ургач эшектерим ногу бытыкый кытайга окшош да. Ошон үчүн да жаман көрөм мунучу. Келе сал. Мойнуман байлап астын өлүп алам десем. Көкүрөгүмө байлап жүрөт. Мына кара жүргөн. Эй, сенин мойнуң болсо байлайынбы? Не? Сеники желке тең эле баш болот атпайбы? Кайра байлайм аны. Эшек, эшек дейли болбойбу дейм да. Ким? Эшек. Мен эшекпи? Анан мен эшекпи? Мен деген арыстанмын. Эшектер качан арыстан болуп? Арыстанмын. Мен арыстанмын. Не? Не? Неге арыстансың? Эмнеге арыстансың, апай? Мен арыстанмын десем, эмне, көзүңөргө көрүнүп калдымбы? А, койчу, мал ээсин тартпаса арам өлөт, эй. Ошо ээзиң да өзүңө окшогон эшек, ошон үчүн. Не дейсиң? Ээзи, мал ээсин тартпаса арам өлөт. Элиңди берип калайын. Не? Жалпак жожо кылып койм азыр, эй. Эй, антпай. Не? Не? Эй, уй, кой деп кой, эй. Э, кой. Берме, эй. Эй, коюп кал, эй, жин жаман, эй. Эй, мен жин жаман. Э, кой, эй. Эй, сен сәл жиндирээк элең, койчу, эй. Кой.